Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар. Мына минги тай издегендерге ушул жерде кашка тай бар экен, минги экен. Чыңгыз, секирчи. Азыр бир минип көрсөтүп коелу, туугандар. Жооштугу жоош экен, жаш балдар мине берсе болот дейт. Жаш балдарга да жоош. Азыр жүгөн жок эле, токточу эле минип көрсөтүп коелу. Секирип жаман адат кылбайт экен. Нуржигитке бир маалыматын айта бериң, бул минип көрсөткүчү бир айтайлы. Маалымат: дончак, энеси. Атасы полукровка. Атасы полукровка, дончак, э? Жашы 1 жаш. Атасы полукровка экен, туугандар, энеси дончак экен. Буттары таза, э, жоош экен, э, жаныбар. Жоош, өтө жоош. Жаш балдарга мингенге жакшы да. Эти кичине жукараак, бирок бою чоң, бою 1,45 уровень. Бою 45ке уровеньге. Бир аз бул минип койгонго арыктап калган окшойт. Минип койгонго арыгыраак экен да. Жеген жакшы экен. Жеген ичкен жакшы, э, буттары таза. Буттары таптаза. Бунун баасы канча болот? Баасы 110 000. 110 000. Жакыны. Кыргызстан ичинде доставкалар бар. Кыргызстан ичинде доставкалар бар экен. Мына, туугандар, баасы 110 000 экен. Ден соолук, ичип жеши, мына миниги экенине баардыгына өзүңөр мына күбө болгула, туугандар. Маалыматтарын айттык. Кимге жакса, Нуржигит акеге байланышка чыга бересиңер, доставкаларды буюрса кылып берем деди.